котормодо китептердин ичиндеги мүчүлүштүктөрдү, артыкчылыктарды өз баракчаңызда, социалдык баракчаңызда дайыма белгилеп жазып келесиз. Мындан улам котормочу тилдик жана маданий тоскоолдуктардан кантип өтүшү керек? Мен мындай кылсам деп ойлодум элем да. Ооба азыр котормолор көп чыгып атат. Анан алешендиктер, мүчүлүштүктөр бар албетте. Бирок баягы кыргызда айтат эмеспи, бышкан ашка сынчы көп деп. Чынан баардык эле котормолорду жаман деп сындай бергенден сындай берсек, баарын жамандай берсек, жакшыны бизге ким берет дейт го. Мен айткам өткөн талкууда кайсы бир китеп тууралуу. Бирок эми аны кайталоонун кажети жок деп ойлойм. Мен сөздү көп чойбой эле эмени айтып койсомбу дегем да, мисалы кыргыз окурмандары жана Эмиль агай да айтып кетпедиби? Аң сезимди мындай өзгөртө турган, баягы дүйнө таанымды өзгөртө турган бир 3-4 китептин тизмесин айтсам кандай болот? Мен анткени котормочу эмесмин. Аны бул жерде котормо менен иштеп аткандардын ишин сындагандагы бир кичине этикалык жактан орунсуз болуп калат экен. Жана Эмиль агай айтпадыбы? Негизи Эмиль агайдын бул 2010-жылдары Facebook'та китептердин тизмесин чыгарып турчу да. Анан мен ошол тизме аркылуу көп китепти окугам деп айтсам болот да. Менин баягы көз карашымдын, дүйнө таанымымдын кайсы бир деңгээлде өзгөрүшүнө себепкер болгон. Анан жанагы колониализм, орус отурчулугунун кесепеттери тууралуу айтып кетти Манас агай. Мына ошо жакында эле мен бир китеп окуп калдым. Бул чех жазуучусу экен. Кийин Парижге кетип калган экен. Милан Кундера деген «Невыносимая легкость бытия» деген, болмуштун жанын чыдаткыс жеңилдиги деп которуп койдум өзүм. Мына ошол жанагы 1968-жылы баягы өз алдынча болобуз дегенде советтик танктар менен шаарга кирип келип баскандагы окуяны адамдын тагдыры менен берген экен да. Мына ошол кездеги чех интеллигенциясы ошол окуядан кийин туш тарапка качып баягы, анан бир жылдан кийин кайтып келгенде баягы чехтердин айыл кыштактарынын көчөлөрүнүн аты өзгөрүп, баары орус тилине которулуп калганын көргөн экен да. Анан бул мамлекетте болуп аткан трагедия, бул адамдын дагы трагедиясы экен да. Ошол китепти мен кыргызча которулса деп ойлойт элем да. Экинчи которулса деп ойлогон китеп бул жакында эле жана бирөө айтып кетти, Эрих Мария Ремарктын китептери да. Жана Батыш фронтунда эч өзгөрүү жок деген китеби кино болуп тартылды. Мен бул автордун Лиссабондогу түн деген китебин которулса деп ойлойм. Анткени буда дагы бир адамдын диктатуранын айынан, улутчулдуктун айынан ошо туш тарапка кетип калган немис интеллигенциясы, анан мамлекеттин акыр аягы келип кандай трагедияга кабылганы жөнүндө баяндап, ошону да жеке адамдын тагдыры менен ачып берип атат. Ошол китепти которсо жакшы болмок. Анан британиялык жазуучу бар экен, Джон Фолс деген. Ошол автордун «Коллекционер» деген китеби бар. Аны мен окуп атып, эмнегедир кыргыз коомундагы ала качууну ойлоп кеттим. Бир чети ал автор Ромео Джульеттаны көрүп атып, анан оюна келген экен да, бул ак менен каранын кармышы экен негизги мааниси. Анан ак дайыма жеңилиши мүмкүн экен, кара жеңип үстөмдүк кылып кетиши мүмкүн экен, бирок ак нерсе, жарык нерсе дайыма кала берет экен түбөлүккөчү. Мына азыркы кырдаалды көрүп атабыз, бизде эле интеллигенция, сөз эркиндиги деген ахвал кандай ахвалга келип атканы. Балким ушундай китептерди биздин басма үйлөрү которсо, биздин окурмандар үчүн бир жакшы багыт болуп бермек. Анткени бул авторлордун китебин мен кыргызча издедим, бирок
таба алган жокмун. Анан кыргызчага которобуз дегендер дагы тааныш эмес экен да көпчүлүк. Мен ушул ойду айтайын дегем. Рахмат. Рахмат, бар болуңуз. Котормо 4 тарабы төп келип турушу керек. Ал кандай жанрдагы котормо болбосун, элдин сүйлөө жазуу маданиятын калыптандырат. Ашым Жакупбеков агабыз Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын которгондо, автордон ашса кыргыз тилине которгондо, автордон ашса ашык, кем калган эмес. Дал ошондой котормочулук, чеберчиликке кантип жетсек болот? Котормо өнөрүн эмнеге салыштырат элек да, эми биринчи ушул суроого жооп бергим келип турат. Эгерде гравитацияны же болбосо бүткүл дүйнөлүк тартылуу күчүн 3 эле секундага өчүрүп кое турган болсок, адамзаттын колунан жаралгандагы, жаралбаган табигый нерсенин бардыгы космосту көздөй тарап кетмек да. Дагы бир мисал, эгерде азыр интернет биз жашай албайбыз да, ошону дагы саналуу гана көз ирмемге өчүрүп кое турган болсок, кесепети кандай болоорун элестетүү өтө деле кыйын эмес да. Ошол сыяктуу эле адабияттын ажырагыс бөлүгү болгон котормону тармакчада өчүрүп кое турган болсок, анын кесепети кан тамырдагы, организмдеги канды жоготуу менен барабар деп айтар элем да. Котормосуз адабиятты элестетүү өтө кыйын. Кайсыл жазуучу болбосун, анын дүйнөгө тарашына, ошол чөлкөмдөгү өлкөлөргө тарашына ошол котормонун ролу эң чоң экени баарыбызга белгилүү да. Рахмат, сиздин котормолорду биз окуп абдан чынында татаал котормолорду которуп жүрөсүз. Котормого чыгармаларды тандаганда эмнелерди эске аласыз? Акыркы учурларда мындан 1,5 кылымдар мурда жазылса дагы өзүнүн аналитикалык ой жүгүртүүсү жогору, эстетикалык табити башкача форматтагы, мазмундагы жазуучуларды, мисалы үчүн Эдгар По жакында эле чыкты, Рухеш сайтына Лавкрафттын Эриксандын музыкасы деген аңгемесин котордум. Бул эки жазуучу тең хоррор жанрындагы өкүлдөрдөн болуп эсептелет. Жана биздин максат ушул биздин окурмандарыбыздын табитин жогорулатуу, же болбосо өзгөртүү. Жана буга чейин англис тилдүү жазуучулардын чыгармаларын карай келгенде эле алардын көпчүлүк бөлүгү орус тилдүү контентке ылайыкташылып которулган даяр варианты бар экендиги мени кушайманга салды дагы. Эмне үчүн биздин кыргыз тилдүү окурмандарыбыз ушул дүйнөлүк классиканын өкүлдөрүн ушул агымдан эмне үчүн тааныша албайт? Биз ушул вазифаны алыбызга койдук да, кандай бир деңгээлде саноо баштайбыз. Рахмат, биздин панелдик талкуубуздун 4-бөлүгү котормо